23-сентябрь — Кыргыз Республикасынын мамлекеттик тил күнү. Ооба, бул майрамды улуу майрам деп айтууга толук негиз бар. Анткени ар бир улуттун өзүнүн ыйык өзгөчөлүктөрү болот. Алардын эң башкысы бул тили. Бүгүн тилин жоготкон эл тең элдүүлүгүн жоготот, а элдүүлүгүн жоготкон элде эч качан мамлекеттүүлүк деген түшүнүк болбойт, башка элдерге сиңип, жок болуп кетет. Карт тарыхта жүздөгөн элдердин башка элге сиңип, жок болуп кеткени баарыбызга маалым. Ошонун баары алгач тилин жоготкон, андан соң дилин жоготкон, анан барып элдүүлүгүн жоготкон. Демек, тилибизди көздүн карегиндей сактап, улам байытып, өнүктүрүп, өстүрүп туруу ар бир кыргыз атуулунун ыйык милдети. «Канча тил билсең, ошончо кишисиң» деген накыл кеп бар. Бул сөздө калет жок, эң таамай, туура айтылган сөз. Колдон келсе, 10 тил билгенге эмне жетсин? Бирок ошол 10 тилди билип туруп, өзүңдүн эне тилиңди билбесең, мындан өткөн кордук, мындан өткөн уят иш жок болсо керек. Андыктан башка тилди да үйрөнөлү, бирок эң башкысы эне тилибизди унутпайлы. Биз ата бабаларыбыздан эки куттуу, ыйык мурас алып калдык. Бири ата мекенибиз Кыргызстан, экинчиси эне тилибиз. Мекен жана эне тили бир коомду улут катары кармаган жана улуттук аң сезимди өнүктүргөн эки чоң ыйык баалуулук болуп саналат. Мекенди коргоо жана аны өнүктүрүү үчүн каны жаныбызды аябай, кандай тикебизден тик турсак, тилибизди да коргоп өстүрүү, аны адабий тил деңгээлинен илим тили деңгээлине көтөрүү үчүн да ошондой сезимталдык, жоопкерчилик көрсөтүү зарыл. Тилибизди жоготуп алсак, улут болуу, улут катары жашоо же көз карандысыз болуу тууралуу сөз козгоонун зарылчылыгы калбай калат. Эне тилге кайрылып, бак талайлуу болмокмун. Эне тилден айрылып калган күнү мен жокмун. Эне тилим, карегим, сен да менин дарегим. Сен турганда мен бармын, сен турганда бар элим. Кыргыз тили кылымдарды карыткан, эч ким аны өчүрө албайт тарыхтан. Эркалы Өскөналиев, «Эне тил кайрыктары». Жан дүйнөмдү жаркыраткан, агарткан жалгыз гана кыргыз тилге сыйынам. Жашоо турмуш титиретип үшүтсө, жалынына ушул тилдин жылынам. Кыргыз тилде кызык кепти сүйлөшсөм, кыдыр дарып, жолум шыдыр ачылат. Күн өрттөнүп, таш куйкалап турса да, чаңком каным, суусаганым басылат. Куу турмушуң кууратканда жүдөтүп, кыргыз тилим кол булгалап чакырат. Жашымды арчып, жаагым ылдый куюлган, жарпым жазып, жардам берет батыраак. Эсенкул Бираев, «Тилим менен улутмун». Эй, жарандар, эрендер, бектер жана берендер, эл баштаган кемеңгер, мейли бакыр, мейли баатыр, мен кыргызмын дегендер. Зоок үчүн келгеним жок бу жерге, соболум бар айта турган силерге. Бир ата журт, бир асаба, бир ажоо бар бир элде. Анан муну билип ал, кулагыңа сырга кылып илип ал. Ар адамдын ар башкача дини бар, ар башкача дили бар, бирок билген бирден гана тили бар. Билгин муну билип ал. Эй, эрендер, эскертерим силерге, чындап кызмат кылам десе ким элге, сүйсүн тилин, сүйгөн жарын сүйгөндөй, күйсүн тилге, перзентине күйгөндөй. Эх, кыргызым, ойлончу, эсти жебе, эне атаңдын айтканын эски дебе. Тарыхты сен тарсатып салган менен, таңдайыңа сайлат эски жебе. Какшап келем, доо кетип балдарыңа, каргыш сөзгө кабылып калбагыла. Бурмаладык тилди деп кантип айтам, бабалардын байыркы арбагына. Уу чалканды моюнума артам дагы, улутумдун азабын тартам дагы, унуттук деп тилимди кантип айтам, урпактарга уялбай аркамдагы. Тилсиз элдин тукуму курут болгон, тилин сактап калган эл улут болгон. Ата салттын мурасын унуткандар. Акыр түбү тирүүлөй дудук болгон. Ташты сыгып, тарыхты төккүм келет, тилимди мен туу тутуп өткүм келет. Эне тилин эсирип чаңгандарды эне тилде ашатып сөккүм келет, эне тилде ашатып сөккүм келет. Төкмөлүү бул заманыбыздын бир пендеси жүрөгүндөгү бир учунан ыйын, зар кайгысын аркалап айткан экен: "Уулумду улгайганда таптым эле, уулума өрүк комуз чаптым эле". Жашамал бир адамдын муңун угуп, жашырбай айтып берген сырын угуп, жүрөгүм тилингендей тыз тыз этип, жүрөмүн иштен сызып кыңырылып. Эмесе ошол сырды баяндайын.